Күндүн маанилүү жаңылыктар менен тааныштырып, бүгүн программасы студияда мен Тимур Владислав. Саламатсыздарбы. Алгач чыгарылыштын кыскача мазмуну менен таанышып алыңыздар. Текебаевдин иши саясий заказ болгонун убактылуу өкмөттүн бардык мүчөлөрү айтууда, бирок бийлик саясий эркин көрсөтө элек. КТРКнын башчысы болом дегендердин саны бешөө болду. Алардын арасында экинчи мөөнөткө барбайм деп эл алдында айткан Илим Карыпбеков дагы бар. Өкмөт башчы жыйында Абылгазиев телефон ойногон чиновниктерди тилдеди. Эми алар телефонсуз келишет. Атамекен партиясынын абактагы лидери Өмүрбек Текебаевдин ишин кайра кароо өтүнүчү жогорку сотко берилди. Бул тууралуу Адилет укуктук клиникасынын жетекчиси Чолпон Жакупова билдирди. Анын айтымында жаңы кодекстер ишке киргенге байланыштуу Текебаевдин иши кайра каралууга тийиш. 13 февраля мы отдали ходатайство в Верховный суд, в уголовную коллегию. О пересмотре дела по новым обстоятельствам. Дело Текебаева в связи с введением в действие с 1 января нового УК, УПК. Потому что в соответствии с законом о введении в действие УПК, УПК, УК, УПК, если там разница в сроках наказания, если предусматривается по новому УК, значит, смягчение наказания, то дело подлежит пересмотру. В связи с этим мы подали вот, в Верховный суд о пересмотре. Мы просим, чтобы значит, Верховный суд отменил решение Первомайского суда и решение Верховного суда от ноября 2017 года. И направил дело на новое рассмотрение Первомайский суд. Текебаевдин иши саясий заказ болгонун убактылуу өкмөттүн бардык мүчөлөрү айтууда. Белгилүү саясий коомдук ишмер Темир Сариев Текебаевди Атамбаев саясий заказ менен каматкан. Жөн эле каматып койбой, аны түрмө менен сындырам деп ойлогон. Бирок мен Текебаевди жакындан билем. Ал эч качан бирөөдөн коркпогон кайраттуу киши. Соттук териштирүү мезгилинде анын күнөөсүз экендиги толук далилденди. Мындан улам анын иши кайра каралууга тийиш, деди Сариев. Ал мен негизги күбөлөрдүн биримин. Тергөөчүлөр жүйө келтирген 13 майды жакшы эстейм. Ошондуктан Текебаевди күнөөсүз камалган деп толук айталам, деди. Ошол убактылуу өкмөттүн бардык мүчөлөрү кол коюлган күнү менен кайсы күндө кабыл алган документтер бардык. Ошо 13 майда биз атайын чечим кабыл алып, ошо жерде отуруп убактылуу өкмөттүн чукул жыйыны болгон, ошол жерде отуруп мынабу документтер болгон, бул саатта болгон деп айтып бердим да. Анан ошону мынакей далил катары берип атам. Башкасын мен айта албайм, бирок ошол саат, ошол күн мына мен ушул документтерди мен ким болчумун, ошо акча чечтиге мына деп алып барып берип тиркеп бердим да. Тилекке каршы буйрутма болгон, сот аны эске алган жок өкүм чыгарып атканда. Бул саясий боек болду деп мен кийин айттым. Ошол Текебаевди кармалганды да айткам, анын камакшынын кереги жок болчу, аны өзү келип отурат, аны алып барып камап шоо кылып, аны кыйнап коркутуп сындырам, деди. Текебаевдин мүнөзүн мен билем. Ал канчалык сындырам десем, ошончолук курчуп турган жигит. Менден улуураак, билебиз, чоо басып жүрдүк. Ага тескерисинче келип айтып түшүндүрсөм, бирдемени ушундай ушундай бар эле, ушундай жүйөлөр бар, ушуну колдоп койчу десем, ал ошого көнөт. Бирок эч качан ал күчкө көнгөн эмес. Бишкек ТЭЦиндеги коррупция боюнча укук коргоо органдары кечке жогорку кеңеште маалымат берип, депутаттардын суроолоруна жооп берди. TBEA компаниясы менен келишим жана анда ким кандай роль ойногону тууралуу суроо жоопто белгилүү болгон суда. Депутаттар менен укук коргоо органдарынын суроо жообундагы маанилүү жагдайларды тизмектейбиз. Айрым кызмат адамдарынын жеке кызыкчылыгына жумшалып келген.
Кече жогорку кеңеш жыйынында башкы прокурор Өткүрбек Жамшетов Бишкекте тизим модернизациялоодо 111 миллион доллар уурдалган деп билдирди. Бирок тергөөнүн купуялуулугуна байланыштуу уурлуктун схемасын айтып берген жок. Кечеки депутаттар менен укук коргоо органдарынын суроо жообунан жана Бишкек ТЭЦ-ин модернизациялоонун хронологиясын сыдырып, коррупция орун алса кайсы учурда болушу мүмкүн, тактаганга аракет кылып көрөлү. Бишкек ТЭЦ-ин 386 миллион долларга модернизациялоодо иттин өлүгү, APC же дүңүнөн соодалашуу деген контракттык келишимде катылган. APC контракка ылайык Кыргызстан TBA компаниясына 386 миллион доллар берет, ал эми TBA 300 мегаватт кубаттуулуктагы жаңы бөлүк куруп бермек. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети тергөө жүрүшүндө APC контрагы Кыргызстандын кызыкчылыгына каршы болгон деп тапкан. APC контракт бул кыргызча дүңүнөн соодалашуу. Сурооңузду кайталап коесузбу, кечирип коесузбу? Ушул EPC контракттын иштөө механизмдерин түшүндүрүп бере аласызбы? EPC контракт бул международный контракт болуп саналат. Мунун дагы ар кандай формалары бар экен, бирок биз колдонгон форма аябай бизге ыңгайсыз формасы экен. Бул баасын биринчи 386 миллионго мен сизге ушул 2 энергоблок салып берем, сиз калган жумуштарга аралашпайсыз. Баарын мен өзүм аткарам деп подрядчик өзүнө обязательство алат экен. А заказчик болсо, мен сиздин аткарган жумушуңузду кабыл алам дагы ошо 386 миллионду төлөп берем деген келишим экен да, мындайча айтканда. TBA компаниясы улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети Кыргызстандын кызыкчылыгына каршы деп тапкан APC контракт менен ТЭЦ-ке чейин датка кемин электр чубалгысын 390 миллион долларга курууну баштаган. Датка кеминге дагы карыз Кытайдын Эксим банкынан алынган. Мындан улам иттин өлүгү катылган APC контракт 2012 жылы эле башталгандыгын билүүгө болот. Рахмат. Андан кийинки Байгончок мырза сизге да. Кыргызстандын тарыхында ушундай контракт болду беле, ABC деген контракт? Мындан башка? Же биринчи жолкубу? Буга чейин жанагы датка кемин менен деп менин билишимче ушул APC контракт менен болгон. Болгон эмесби? Катуураак айтсаңыз мен укпай калдым. Буга чейинки келишимде жана датка кеминде да ушундай контракт кол коюлган. Болгон да? Ооба. Бизде тарыхыбызда 2 контракт бар, туурабы? Ушул датка кемин, анан ТЭЦ. Башка жок, туурабы? Байгончок мырза, мен сизге жооп берип атам. Ал контракттарды биз кол койбойбуз. Алны деген тиешелүү министрликтер же ушундай энергетика тармагында иштеген мекемелер кол коет да. Биз мамлекеттик келишимдерге эле кол коебуз. Демек TBA компаниясы Кыргызстанга 2011-2012 жылдары эле келген. TBA компаниясын Кыргызстанга ким алып келген? Тергөөгө улуттук коопсуздук комитетинен TBA фирмасын Кыргызстанга ким алып келген? Бияктагы өкүлү, ээси, досу, шакирти ким? TBA компаниясы бизге, биздин мамлекетке өзү 2010 жылга чейин эле келген экен. Бирок бир конкретно проектке киришпей, кийин конкретно проектти булар 2011 жылдан баштап иштеше башташкан. Бул датка кемин, модернизация линии электропередач на юге деген проекттер да. Жок, так айтсаңыз, фамилиясын, кайсы кызматтагы кайсы адам алып келген? Ошол маалда министр энергетики Шадиев болгон. Сүйлөшүүлөр ошол кишилер менен жүргүзүлгөн. Ал боюнча материалдар дагы бизден бөлүнүп чыгарылды, изилдеп атабыз да. Экинчи, ошол баягы Сапар Исаков премьер кезинде мен айттым эле. Ал ага чейин эле биринчи жолу Максим Бакиев менен 10 секунд бергиле. Ким менен Чудинов премьер министр менен барып ТВ менен жолуккан деп мен айткам. Ошол далилдендиби? Туура далилденди. Царинин кезинде эле TBA компания менен анча мынча переговорлор жүргүзүлгөн, бирок ишке ашпай калган. Жүргүзүлгөн. Анан жана айтып кетпедикпи, бизде бир документ бар. 2010 жылы царинин совещаниясында ошо TBA'нын дагы долбоорун карап чыгышкан, бирок четке кагышкан. Кымбат жана техникалык жактан бизге
келишпейт деген чечим менен четке кагышкан. Рахмат. Аскар Бекшадиев ТЭЦ-те авария болгон соң АКШ-га качып кетти. Ал TBA компаниясын Кыргызстанга алып келген адамдардын бири жана TBA менен өтө жакын адам болгон. Анын жеке бухгалтери TBA'дин Кыргызстандагы бухгалтери болуп иштеген. Так эмес маалыматтарга ылайык, Аскарбек Шадиев министрликтен кеткен 2012-2015 жылдары TBA'дин офисинде отуруп иштеген. Ошондо гана. Руксат берсеңиз. Мен дагы кошум чыла. Аскер Чинбекович. Эгерде АКС'ın директоры Исмаилов кешир койсоңор. Эгерде биринчи материалдарды биз Генеральный прокуратура жибергенибизде, ошондо ишти козгоп бергенде, ошол кезде мурунку Генеральный прокурор Шадиев иши качмак эмес. 20 күндөн ашык. Шадиев ошол мезгилинен пайдаланып качып да кетти, мүлктөрүн башка пассивный адамдарга да оформленип кетти. Ошол ишти азыр алып баратабыз. Кайра анча-мынча объекттерди кайтарып атабыз. Кайтарып туруп, Кудай берсе да бизде дагы бир иш бар. Ошол ишке байлап туруп, биз конфискация алып барабыз. Аткарылгандан кийин биз текшерип, аягына чыгалы дегенде дагы до конца колубутту урап, Сапар Исаковдун баш болуп жол бербей турду. Эмне үчүн Шадиевдин бухгалтери бар, иштеп калат ТБ'да? Бул эмне? Бул көрүнүш тергөөчүгө эмне көрүнүш эмеспи? Эмне үчүн ал адамдар ошол жерде иштеп жүрөт? Бул түздөн түз байланышы бар дегенди билдирет. Даже ушул бюджеттен местный иштеген компания подрядта, ошонун главный бухгалтери Шадиевдин менчик компаниясынын главный бухгалтери ошону тактап коюн дедим беле. Жооп берип коюлачы микрофонго. Ал маалымат туура тергөө маалында да тастыкталды. Шадиевдин бир частный компаниясынын бухгалтери өзүнүн жердеши, танышы TBA компаниянын бухгалтери болуп иштегендиги тастыкталды. Мына мындан ары да кандай урматтуу мына бүгүнкү телекөрүүчүлөр да көрүп атат. Кандай далил керек? TBA компаниясы менен 2009 жылы Бакиев мезгилинен бери тааныш болгон Сапар Исаков TBA компаниясынын эң башкы лоббиси деп табылды. 2012 жылы 23 февральда датка кеминде 390 миллион долларга техника экономикалык түшүндүрмөсү жок APC контракты менен курууга берген соң, бир жылдан кийин 2013 жылы январда дагы ошол эле сумма менен Бишкек ТЭЦ'ин жаңылаш керек деген демилге көтөрүп, президент Атамбаевга Сапар Исаков кат жазган. Тергөөчү болуп иштебеген деле кишилерге бул белгилүү да. Бул школьниктерге деле белгилүү да. Башында эле эр токумга кыйжык отуруп алышып, өзүнүн шевинин берген указаниясын кынтыксыз аткарышып, Сапар Исаков менен ошол жерден айтпадымбы? Куранга караган ал дедим. Мен муну до конца көтөрүп жүрдүм. Бирок бизди депутаттарды эмне деди? Алмазбек Шаршенович баш болуп, эл душманы болосуңар. 57-чи курулган ТЭЦ эртең топтоп калса, кожоек жай чөйгүч. Элдин душманы сен болосуң. Билип ал ушуну десе, биз болгону ратификация кылып бердик. Аффилированность жанагы Сапар Исаковдун далилденди. Материалдарда, кылмыш ишинин материалдарында баары бар. Эми ал сот чечет го, бирок мен айтам толугу менен далилденген материалдар бар. Жанагы мен кесиптешим айткандай, Сапар Исаков 2010 жылга чейин мамиле түзүп жүргөн материалдар да бар. Бул үчүн биз тетиги партнерлордон алыс жактан барып допрос жүргүздүк. Далилденчү материалдарды алып келдик. Мунун баары бар материалда. Ким турат баары белгилүү. Бишкек ТЭЦ'индеги коррупция президент болуп турган Алмазбек Атамбаевдин уруксаты жок болмок эмес дешет депутаттар. Алмазбек Атамбаевдин ТЭЦ'теги коррупцияга байланышы бардыгы иликтенип жаткандыгын укук коргоо органдары билдирди. Коррупция статьясы менен уюштуруучу деп айып коюп атабыз. Ошол экс президент менен Сапар Исаковдун жазышкан каттары. Бул жерде жана айтып өттүк, мамлекеттин кызыкчылыгына олуттуу зыян келгендиктен коррупция беренеси менен кетирип атабыз.
Азыр сиз айткан экс-президентке карата өзүнчө материалдар бөлүнүп алынды. Тергөө тобу өзүнчө укуктук баа берилет. Алмазбек Атамбаев президенттик мөөнөтү бүтүп бара жатканда өзүнө кызмат кылган адамдарды мамлекеттик сыйлыктар менен дагы сыйлап кеткен. Азыр абакта жаткандардын арасынан Сапар Исаковго 2-чи даражадагы Манас ордени берсе, ТБЭ иштеген 2012 жылдан 2016 жылга чейин энергетика министринин орун басары, андан соң энергохолдингтин жетекчиси болгон Айбек Калиевке даңк медалин берип, АКШ'га качып кеткен Аскарбек Шадиевке болсо депутаттык мандатын жоготпой туруп, биринчи вице-премьер-министр кылган. Электр энергиясына болгон баа көтөрүлбөйт. Мындай билдирүүнү вице-премьер-министр Кубатбек Боронов таратты. Анын айтымында тарифти жогорулатуу боюнча башкы прокуратуранын сунушу бар экенин, бирок кабыл алынган чечим жок. Белгилей кетсек, кечээ Жогорку Кеңештин депутаттары ТЭЦ-ти модернизациялоодогу коррупциялык иштердин маалыматтарын угуп, талкуулап жатышканда башкы прокурор Өткүрбек Жамшытов карызга алынган 386 миллион долларды төлөө үчүн электр энергиясына болгон бааны көтөрүүнү сунуштаган пикирин кайыткан. 2015 жылы 1 августта калк үчүн электр энергиясына социалдык тарифтер 700 киловаттка чейин колдонгондорго 77 тыйын, андан ашык колдонгондорго 2 сом 16 тыйын деп бекитилген. Прокурордун сөзүнөн кийин аны ачуу сынга алып чыккандар болду. Алар башкы прокурордун тарифтерди кымбаттатуу боюнча баа бергенге укугу жок экенин, карапайым элдин күнөөсү эмес, мамлекеттик кызматта отургандар, өкмөт башчылары, министр жана ошол тармактын жетекчилери жооп бериши керек экендигин, ал эми алар жеген акча үчүн эл зыян тартпоосу керектигин айтышууда. КТРК'нын башчысы болом дегендердин саны 5'ке жетти. Бул тууралуу телеканалдын коомдук байкоочу кеңешинин катчылыгынан билдиришти. Талапкерлердин аты жөнү 18 февральда белгилүү болот. Дал ушул күнү арыздарды кабыл алуу токтоп, коомдук байкоочу кеңештин мүчөлөрү келип түшкөн арыздарды карай баштайт. Эске салсак, КТРК'нын учурдагы директору Илим Карыпбеков дагы 2-чи мөөнөткө шайлоого катышуу ниетин билдирди. КТРК боюнча мыйзамга ылайык башкы директор 4 жылга шайланат. Сынактын талабы боюнча талапкерлердин жогорку билими болушу керек. Муну менен катар мамлекеттик тилди эркин билүү, расмий, англис жана башка тилдерди билгендерге артыкчылык берилет. 5 жылдан кем эмес иш жүзүндө жетекчилик иш тажрыйбасы, телевидение менен радионун иштөө принциптерин жана коомдук телерадио берүүнүн өзгөчөлүктөрүн билүү, түшүнүп баамдоосу зарыл. КТРК директорлугун шайлоо 19 мартта өтөт. Өкмөт башчы Абылгазиев өкмөттүн бүгүнкү жыйыны учурунда мобилдик телефондон оюн ойногон өкмөт мүчөлөрүн тилдеди. Мындан кийин жыйынга кирээр алдында чиновниктердин смартфондорун сыртта калтырып киргиле деди. Премьер-министр бүгүнкү жыйында телефон ойноп отурган чиновниктерди байкаган. Жыйын маалында отургандардын бирине телефон чалуу дагы келген. Жыйынга оюн ойногон эмес, маанилүү маселелерди чечкени келишкенин кол алдындагыларга катуу эскертти. Өкмөттүн ушул эле жыйынында премьер-министр Абылгазиев бир катар министрлерге сөгүш берди. Билим берүү жана илим министри Гүлмира Кудайбердиева жараксыз окуу китептерин чыгарган үчүн, экономика министри Олег Панкратов инвестиция тартуу боюнча мыйзам долбоорун алып чыгуудагы мүчүлүштүктөр үчүн жана саламаттыкты сактоо министри Космосбек Чолпонбаев менен милдеттүү медициналык камсыздандыруу фондунун башчысы Марат Калиев электрондук рецепт боюнча иштин начардыгы үчүн сөгүш алышты. Мындан тышкары инвестиция тартуу агенттигинин директору Адылбек Шумкарбек уулу бул тармактагы эң төмөнкү көрсөткүч үчүн тил укту. Ошондой эле маданият, маалымат жана туризм министринин статс катчысы Бактыбек Секимов, архитектура, курулуш жана турак жай курулуш агенттигинин башчысы Бакыт Абдиевке дагы өкмөт башчы сөгүш берди. Миграция боюнча мамлекеттик агенттиктин жетекчиси Болотбек Ибраимжанов менен экология жана техникалык коопсуздук инспекциясынын директору Жолдошбек Жунушов эскертүү алышты.
Айдоочулар эми коопсуз шаар долбоорунун алкагында жол эрежелерин бузгандыгы үчүн кандай айыпка жыгылгандыгын чөнтөк телефонунан эле билип алса болот. Бул туурасында мамлекеттик инфоком ишканасы билдирди. Коопсуз шаар долбоорунун алкагында штраф инфо кейджи деп аталган мобилдик тиркеме иштелип чыкты. Камералар сиздин жол эрежесин бузганыңызды тартып алган албагандыгын онлайн тартипте көрсөтүп берет. Аны Android жана iOS смартфондорунан биле аласыз деп айтылат маалыматта. Тиркеме маалыматтарды жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынын тартип бузуулар боюнча расмий маалыматтар топтомунан алат. Айдоочу пин-кодун же юридикалык тарап өздүк номурларын, андан сырткары унаасынын мамлекеттик номурун киргизиши керек. Бул тиркеменин алгачкы түрү. Экинчи этапта колдонуучуларга жаңы айыппулдар жана аны онлайн төлөө мүмкүнчүлүктөрү тууралуу маалымат автоматтык түрдө келе баштайт. Инфокомдон аталган тиркемени келечекте кеңейтүү мүмкүнчүлүктөрүн арбытуу ниети бар экендигин айтышты. Жылы Кыргызстанга тышта жүргөн мигранттардан 2,685,270,000 доллар которулду. Бул тууралуу маалымат Улуттук банктын сайтында жазылды. Эскерте кетсек, мигранттардын салган акчасы өлкөнүн ички дүң продукциясынын 1/3 бөлүгүн түзөт. Негизи 2015-жылдан былтыркы жылдын ноябрына чейин жеке тараптар Кыргызстанга 21,734,790,000 доллар жөнөткөн. Келген каражаттын ири бөлүгү 21,46,7 миллион доллары Россиядан келген. Буга чейинки рекорд 2017-жылга таандык болчу. Ал жылы Россия Федерациясынан 2,4 миллиард доллардан ашуун акча которулган. Россияда жашап иштеп жатышкан мигранттардын расмий саны 642,000 жетет. Расмий эмес маалыматтар боюнча мындан дагы көп. Камакта жаткан мурдагы премьер-министр Сапар Исаковдун соту 18-февралга белгиленди. Бул тууралуу анын жактоочусу Нурбек Токтокунов Facebook баракчасына жазды. ТЭЦ-тин модернизациялоо иштери боюнча угуулар 18-февралда саат 16:00 белгиленди. Соттук отурум жабык өтөт жана ага журналисттер киргизилбейт деп билдирген ал. Исаковдун сотунун эмне себептер боюнча жабык өтөөрү азырынча белгисиз. Саясатташып кеткен резонанстуу соттук процесстин жабык өтүшү эмне ден хабар берет деп коомчулук суроо салууда. Эгер соттук териштирүүгө массалык маалымат каражаттары киргизилбесе, анда соттун эркиндигине кантип баа берсек болот дегендер дагы бар. Улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматынын коррупцияга каршы күрөшүү кызматы Альфа Телеком мамлекеттик байланыш операторунун коопсуздук дирекциясы менен биргеликте жүргүзгөн иш-чаранын алкагында атайын жабдыктарды жана абоненттик номурларды колдонуу менен аталган мекемеге эл аралык трафикти мыйзамсыз жеткирген факты аныкталды. Бул тууралуу атайын кызматтын маалымат кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, аталган адамдар атайын жабдыктын жардамы менен бир канча ай ичинде жергиликтүү байланыш операторлордун трафигин мыйзамсыз колдонуп, эл аралык байланышты камсыз кылып келишкен. Тергөө иш-чараларынын жүрүшүндө бул мыйзамсыз иштердин уюштуруучулары жана аларга тиешеси бар деген шек менен Альфа Телеком жабык акционердик коомунун кызматкери кармалды. Эле кетсек, сотко чейинки териштирүүнүн негизинде Бишкек шаарынын 4 жеринде тинтүү жүргүзүлүп, 4 даана атайын жабдыктар, 5 даана симбокс, Альфа Телеком жана Скай Мобайл жабык акционердик коомунун 3000 сим-карталар табылган. Азыркы убакта Альфа Телеком жана Скай Мобайл компаниялары келтирген зыян такталып жатат. Бүгүн Ички иштер министрлигинин тергөөчүсү 1700 доллар пара алып жаткан жеринен колго түштү. Бул тууралуу УКМКдан билдиришти. Маалыматка караганда, Ички иштер министрлигинин тергөө кызматынын өзгөчө маанилүү иштер боюнча башкармалыгынын тергөөчүсү подполковник Ж.Н. шектүүдөн 1700 доллар алып жатканда кармалды. Бул факты боюнча УКМК тиешелүү тергөө ыкчам иш-чараларын жүргүзүүдө. Ушуну менен бүгүнкү чыгарылышыбыз соңуна чыгат. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча, сак саламатта туруңуздар.